Аймактык оорукананын дарыкана 420сы. Жүр. Айтып кетпеңиз. Бүгүнкү күндө Таш-Көмүр аймактык ооруканасында дары дармектер, медициналык каражаттар, коргонуучу каражаттар, дезинфекциялык заттар, антибиотиктердин баардыгынын запасы жетиштүү. Баардык суммага 2 950 000 сомдук дары дармек, бүт керектүү коргонуучу заттар баардыгы жетиштүү, антисептик жетиштүү. Спирттен 350 литр спирт бар, антисептиктерибизде колдонуучу. Гепаринибиз бар, клексаныбыз бар, аларды бөлүмдөргө бердик. Ошону менен эле бирдикте 1 099 000 сомго тендердин результатын чыгарып, бүгүн уведомление жөнөттүк. Эртеңден баштап келе баштайт. Ошо менен бирдикте дагы 2 миллион сомго тендерге заявка отургузуп атабыз. Антибиотиктердин баары жетиштүү. Мына, өзүбүзгө бөлүнгөн акчаларга биз сатып алган дарылардын баардыгы жетиштүү. Ошо менен бирге шаарыбыздын тургундары, жаштар жана өз жардамын аябаган патриоттор өзүлөрүнүн салымын кошушуп, биздин ооруканага дарылардан, өздүк коргонуучу каражаттарды, очки, щиток, ошолор жардамдарын алып келип атат. Биз болушунча бөлүмдөргө таркатуудабыз. Бул жерге бөлүмдөргө жетиштүү берилип, ошондон кийинки запас ушул биздин складта турган дарылар. Запасыбыз бар. Дары дармектерибиз бар, мынакей, жаропонижающийлер бар, противовоспалительныйбиз бар, одноразовый эмендерибиз жетиштүү, мынакей, вакуумный пробиркаларыбызга чейин, жаропонижающийлердин мынакей свечалары дагы, таблеткалары дагы, баардыгы жетиштүү. Мынакей, одноразовый комбинезондор. Антибиотиктердин количествосу дагы бүгүнкү күндө жетиштүү. 2 ай эмес, кээ бир антибиотиктердин запасы 6 айга чейин даже жетиштүү. Мына, шпательдер. Формалар. Форма, мынакей, комбинезондор. Мына, бул жерде туруп атат могу одноразовый колдонуучу каражаттар, аспирационный катетерлер, желудочный зонддор. Могулардын баардыгы ушу комбинезон. Могулар комбинезон. Дышащий, не дышащийлар да бар экен. Материал дышащий дагы бар, ичи хлопчатобумажный, сырты ламинированный дагы бар. Баягы сезонго карап кийиле турган формалар. Мынакей, формалардын количествосу бул жакта дагы жетиштүү. Анан бул жакта дагы запас складыбыз бар, ал жакта дагы дарыларыбыз сакталып турат. Мынакей, шприцтердин 2 граммдыгы, 5 граммдыгы, 10 граммдыгы системалар. Мына, антибиотиктерден мына метриттер жетиштүү санда. Бул жерде да 3 айлык запаска жетиштүү. Мына, бул жерде перчаткилер, нестерильный перчаткилер, растворлор, солевой растворлор. Могул жакта бүт система. Могул жерде мына антисептиктер, бул даяр антисептиктер. И ошо менен бирдикте бизде дагы спирт бар. Убакыт күнүмкүсүнө, күнүмкө канча заявка болсо, ошого жараша жасайбыз. Мына, новокаиндер, мынакей, растворлор, бул дагы солевой растворлор. Мына, натрий хлорлор бүгүнкү күндө жетиштүү, баардыгы жетиштүү. 2 ай эмес, 6 айга чейин жетиштүү запастарыбыз бар. Экинчи волнага эми даярбыз. Экинчи волна келбей турсун.